Эдил Жолдубаевич, силерге да суроолор. Рахмат. Немеден, инвестиционныйдан келдиби жетекчилик? Саламатсыздарбы? Зам директор келди. Эдил мырза, шашып атасызбы? Бул маселеге сиз чакырылган эмессизби? Эрлан Бул Кочурович, сиздин блок биз эмеспи, бул Эдил мырза? маселени, Эрлан Эдил Кочурович, мырза, сиздин блок эмеспи бул? Эрлан Кочурович, сиз уксаңыз, сиз кичине кечип келдиңиз да. Биз бул маселени министр өзү келбегендиктен бул күн тартибинен алып койдук. Кийинки комитетке бул маселелерди коелу депчи. Эдил мырза, каяктын Себеби деген вице-премьери? азыр Блоктуку. биз суроолорду берип коюп, уруксат бергенди, жыйыны бар деп дедиңиз беле, Асан мырза? Жыйыным бар деп, ошон үчүн биз жылдырганбыз да бул маселени. Силер уруксат бере бергиле, силер жыйыныңарды жылдыра бергиле. Силер эч ак эле ушундай болуп бүткөнсүңөр. Силер жылдырып, көз каранды болуп бүткөнсүңөр силерчи. Силер жылдыра бергиле. Эрлан Калчырович, Силер бере сиз бергиле. кечигип келдиңиз, анан кийин азыр андай сөздөрдү сүйлөбөңүз. Мен сүйлөбөңүз. дагы больницадан келатам, ошон үчүн Сиз азыр андай сөздү сүйлөбөңүз. Сиз биринчи эртерээк келсеңиз болмок анда. Мен Жок. көрүп эле отурам го ушул жерде. Эмнесин көрүп атасыз? Канчадан бери. Сиз уктуңуз го, Көз мына карандысыңар депутаттар силер. суроолорду берди. Көз карандысыңар силер. Ушул жерде отурасыңар, кое берип коюш керек эле, эртерээк жиберип коюш керек эле, суроо бербегиле, кыскарткыла деп. Эмне калппы? Бул коллегиальный орган. Мына сунушту Айгүл Коллегиальный Абдисламовна берген. отурасыңарбы силер? Бул Силер маселени коллегиальный алуу отурасыңарбы? боюнча сиз эмне возмущаться этип атасыз? А эмнеге возмущаться этесиз? Чыгып тияктан возмущайтесь. Здесь это сейчас комитет. Кайдан, дагы кайдан Эрлан возмущаться? Калчырович, это Сиз мага комитет. айтасыз, Здесь кайдан нельзя возмущаться ругаться. керек экенин. Давайте друг друга будем понимать, хорошо? Ошо силердин пониманияңардан момдоп атат. Венерже, сиз азыр сүйлөшүп атсаңыз, Асан мырзабыз сүйлөшүп атат тиякта. Күлүп жайнап. Көргөн жоксузбу? Мен бердим да замечание А силер Асан мырзага. замечанияңар болбой Асан калган мырза мырза. замечанияны Өтпөй калган көрдү, силердин укту, замечанияңар. дагы замечание алат бизден. Замечанияңар, Венера эже, дагы бир жолу айтайын, өтпөй калган. Кечиресиз. Айгүл Абдисламовна, объясните. Сунушту Неме, Венера Калбековна сунушту берген жок, мен бердим, себеби министрибиз келбей калды, өзү Мен келсин силерди вообще дедик айтып да. атам. Силер коллегиальный органсыңар да. Мен силерге вообще в общем во все про все Эрлан вопросы Калчырович, Ошондо бул биз азыр базар нааразы эмес эмеспиз. да. Азыр бул жерде отуруп алып, мы что, будем разбираться, что ли? Биздин коллега да. Венера Министр өзү Калбековна. келсин да. Сөз мага Министр деген. берилген, микрофондорду өчүрүп, мен суроону бере алайын анда, хорошо. Сиз биз менен иштейсиз, антип басылбай жүрүңүз. Айланайын. Так, неме азыр Нургүл Турганалиева. Турганалиевна, кандай болуп атат немеңер, ситуацияңар? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, жыйындын катышуучулары! Бүгүнкү күндө азыр бизде Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында абал турукташып калды. Курч респиратордук вирустук инфекция менен кайрылгандар, бейтаптардын саны азайып, бирок кызамык менен ооругандар көбөйүп атат. Азыр бүгүнкү күндө бизде ооруканада 482 бейтап дарыланып атат. Анын ичинен 259у, мындайча айтканда, 53%ы кызамык менен ооругандар Коллегалар, болуп атат. уруксат бересиңерби? Угулбай атат. 259у кызамык менен ооругандар болуп, ал жалпы бизде жаткан бейтаптардын азыр 53%ын түзүп атат. Ал эми курч респиратордук вирустук инфекциясы менен азыр абал стабилдешип, кайрылгандардын саны бир аз азайып калды. Азайып калды дегенде кандай болуп атат? Баягы коридорлорго чыгып жатып калды деп угуп атам да, менчи азыр ошондойбу ситуация же андай эмеспи? Жок, биздин оорукана 500 орундуу, азыр бүгүнкү күндө 482 оорулуу жатат. Азыр бүгүнкү күндө коридордо жаткан бейтаптар жок. А негизи болдубу? Болду. Себеби курч респиратордук вирустук инфекциялар бул сезонность деп айтып атпайбызбы? Ноябрь, декабрь, айрыкча январь айларында биздин ооруканага 600дөн ашуун, эң көп жеткен 620га чейин бизде бейтаптар дарыланып жатты. Ошол мезгилде көрсөткүчү бар ооруларды коридорлорго, холдорго жаткырууга аргасыз болуп жаттык. А эмне себептен ошондой көрүнүш болот? Жыл сайын болот да бул көрүнүш, туурабы? Ооба, жыл сайын бул. Эмне себептен? Бул ушул оорунун өзгөчөлүгү, сезонность характерна для респираторной вирусной инфекции. Сууктун түшүшү менен күз, кыш мезгил айларында бул оорулар менен ооругандар көбөйөт. Эмне кылып алдын алса болот ошону? Алдын алуу бул кызамык жана курч респиратордук вирустук инфекция менен алдын алуу бул бир гана эмдөө деп айтып келебиз. Кызамык бул негизи вакцина управляемая инфекция. Эгер эмдөө алган балдар бул оору менен оорубашы керек. Жок, силерге мындай да, мисалы, силерге ОРВИ, грипп бүт баары менен эле келе беришет силерге, туурабы? Ооба. Ошонун алдын алыш үчүн эмне кылыш керек? Эми биз оорукана болгондуктан, биз деген ооруларды дарылап атпайбызбы, бизге уже бейтап болуп келип атышат, ошолорду биз дарылоо менен иш жүргүзөбүз. Ал эми алдын Түшүндүм, алуу кабыл алдым сизди. Мисалы, сиз ошол боюнча адиссиз да. Мисалы, Министерство здравоохранения эмне кылыш керек ошонун алдын алыш үчүнчү? Эмнеден жугат бул вообще? Адамдан адамга жугабы? Ооба, адамдан адамга аба аркылуу жугат. Аба аркылуу. Воздушно капельная инфекция деп айтып атабыз. Бул эми Саламаттык сактоо министрлиги, биз дайыма эле айтып келебиз, бул жерде биринчи звено үй бүлөлүк дарыгерлер. Урматтуу коллегалар, мындай бири бирибизге чынында эле мындай кичине урматтуу көрсөтүп койбойлубу, э? Жок, угулбай атат. Мен берип атам жооп, угулбай калып атат. Анда чыгып сүйлөшпөйсүңөр жана өзүңүз айткандай. Угулбай калып атат дейм, Венера Калыбековна, угулбай калып атат. Так, Венера Калыбековна, мен биякта суроо берип атам. Силер сүйлөшкөнүңөр үчүн, базар вокзалга Мен кошкон үчүн сизге угулбай калып атат. Сиз мени менен айтпаңыз, Венера бул маселени Калыбековна. биз Сиз бул мени менен маселени биз айтпаңыз дейм. алганбыз. Айтпаңыз дейм мен менен. Айтышам. Мен сиз менен айтышканга келген жокмун бияка. Мен Уважение сурап атам. имейте тоже, Мен уважайте. сурап атам. Бири бирибизди сыйлайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Бул жерде эми комитет, давайте төрайымды өзүнчө сыйлагыла, депутаттар өзүбүздүн субординацияны сактайлы. Мен силерге мындай айтып кетейинчи, ушул сөздү көп угуп атам менчи. Комитеттин төрагасы биздей болгон эле депутат. Жада калса ЖКнын спикери дагы биздей болгон эле депутат. Биз шайлайбыз бул адамдарды. Ошон үчүн мындай урматтоону баарыбызга бирдей кылалы. Так, мен суроо беремби же силер менен айтышып отуруп турамбы? Хорошо, мындай сүйлөшөлүчү. Анда мен суроо берип атканда сүйлөшпөй отуруп тургачы, мен мага угулбай атат, сураныч. Сураныч бул. Силер менен айтышпай элем. Рахмат. Айтып бериңиз. Алдын алуу, бул азыр айтып атабыз, эмдөө. Бул биринчиден ушул үй бүлөлүк дарыгерлер жарандар менен жакшы жумуш алып барып, азыр бизде ушул эмдөөлөрдөн баш тарткан ата энелер көп болуп атпайбы. Ошондой эле центр иммунопрофилактики жана үй бүлөлүк Бул мындай да, дарыгерлер. Кечиресиз, мен сизди неметип коеюнчу, а то бул сөздү мен угуп жататым да. Бул мындай да, эң жөнөкөй нерселер да. Сиз азыр жооп берип аткан сөздөрүңүз туп туура. Сизге кандай жазылса, ошондой жооп берип атасыз да. Мен сизден врач катары сурап атам. Врачтан сурагандай сурап атам. Эмне кылсак оорунун тарашы азаят? Ошо врач катары ошо мен сизге ошо ушундай жоопту берип атам. Эң биринчиден, бизде үй бүлөдө бирөө ооруп калса эле, баардыгы эле инфекционный больницага келип атышат. Вот. Жолдомосу жок, түп түз эле. Мисалы үчүн, алардын биз ар бири менен, көпчүлүк бөлүгү менен суроо жооп жүргүзгөндө, алар айтат: 103кө чалсак дагы, дене табыңар жогору экен, кусуп атыптырсыңар, сөзсүз түрдө жугуштуу оорулар ооруканасына бара бергиле, алар силерди алат дейт. Ошондуктан жанагы көпчүлүгү жолдомосу жок, өздөрү дагы келип атышат. Биринчиден, үй бүлөлүк дарыгерлерге биз барбайбыз, ал жакта бизде жакшы дарыгерлер жок, биз ишенбейбиз деген экинчи тыянак бар. Ошонун негизинде да өздөрү келип атышат. Үчүнчүдөн, бул ушу эмдөөдөн баш тартуу. Бизде көпчүлүк бөлүгү ошо эмдөө албагандар. Азыр айтып атпаймынбы, бүгүнкү күндө бизде 53% жаткандардын саны кызамык менен болуп атат. Ал жакта, мисалы, макул, 1 жашка чейинки балдарда календарьдык прививкада алардын убактысы жете элек, бирок 3 жашта, 5 жашта, 9, 11 жашта бир үй бүлөдөн төрттөн, бештен, тилекке каршы, ооруп калган үй бүлө Кызамык мүчөлөрү боюнча болуп канча адам атпайбы. жатат дейсиз азыр силерде? А? Кызамык деген оору менен канча адам жатат азыр силерде? 259 бүгүнкү күндө. А больницанын немеси канча өзү? 500 орундуу. 500 орундуу. Калгандары ошондо кайсы оору менен жатат? Калгандары курч респиратордук вирустук инфекция менен бар, вирустук гепатит менен ооругандар бар, үч оорулуу бизде менингит менен бар, энтеровирустук инфекциялар, курч ичеги карын инфекциялары бар. Кандай мындай элдердин арасында кандай жумуштарды жүргүзсөк болот ушул оорулар мындай тарабаш үчүнчү? Анткени биз жыл сайын күзүндө, анан жазында ушул нерсе менен эле мындай сталкиваемся да постоянно. Ооба, биз дайыма айтып келебиз, эң биринчи ошо үй бүлөлүк дарыгерлериңизге кайрылыңыздар дейбиз. Эгерде ооруканага жата турган көрсөткүчү болсо, эгер ошол оорунун абалы орто оор же оор абалда болсо гана ооруканага келиңиздер дейбиз. Себеби биздин оорукана жугуштуу оорулар деп өзү аты айтып аткандай, бизде башка оорулар менен алар контакт алып калып, башка ооруларды да жуктуруп алуу коркунучу болуп атат. Сөзсүз түрдө үй бүлөлүк дарыгерлер менен аябай тыгыз байланышта болушсун деп айтат элек. Ар бир бала эне. болууга даярданып аткан ата энеден баштап жаңы төрөлгөн бала ошол жакта учетто туруп, эмдөөлөрүн баардыгын алып, 1 жашка чейинки айрыкча балдар сөзсүз түрдө үй бүлөлүк дарыгер менен тыгыз байланышта болуп, ошолордун көрсөтүшү менен иштеш керек. Үчүнчүдөн, биз айтат элек, ушул азыр ички миграциянын негизинде шаар калаасында жашоочулардын саны күндөн күнгө көбөйүп атат. Эгерде могу пролеченный случайды алсак эле, биз 2023-жылга салыштырмалуу 2024-жылы 9%га өсүптүр. Албетте, азыр бизде ички миграция күч. Бизде могу жакынкы Чүй областынан, айрыкча Сокулук, Аламүдүн районунун баардыгы биздин ооруканага кайрылышат, бир эле шаардын тургундары эмес. Анан дагы үчүнчүдөн, мисалы үчүн, биз күнүгө мына санавиация борбору менен, мисалы үчүн, консультация кылабыз Кыргызстан боюнча, республика боюнча. Бизге мына кечээ күнү эле мына Кеминдеги ЦОВПда бизде бир бала жатат, 9 жашта, менингеалдык белгилери бар, бирок биз аны жүлүндөн суусун ала албайбыз жана бизде иголкалар жок, сиздер которуп кетиңиздер деп атат. Ошол жер жердеги айыл аймактар, мисалы үчүн, Чүй деген эмне, бул Бишкектен жапжакын турат, ошол жерлерде дагы жетиштүү деңгээлде медициналык сапаттуу кызматтар жок. Эме, баягы коридорго чейин жатып калдык деп атпайсыңарбы? Ооба. Оорулууларчы, ошондо канча адамга чейин чыкты немеңер? Оорулуулар канча адамга чейин чыкты числосу? Эң максималдуу 620га чейин жетти. 500 орун ылайыкталган болсо, 620 оорулууну баткырууга аргасыз болдук. Жок, эмдөөдөн тышкары, хорошо, менин акыркы суроом: мына эмдөөнү, макул, биз көтөрүп чыгып атабыз, эмдөөнү кылыш керек, баарын эле айтып атабыз. Эмдөөдөн тышкары дагы кандай коргонсо болот ушул ооруларданчы? Мен силерден жанатан бери сурап аткан нерсем бул биздин өзүнүн эл арасында дагы могу шалаакылык жөнүндө айтсын деп атам, айта албай атасыз ошонучу. Ооба, эң негизги Мисалы, күзгө жакын, жазга жакын жанагындай той топурларды азайтып, элдер көп чогулган жерлерге барбай, ушуларды айтыңыз деп атам мен сизгечи. Ооба, эң негизги Балдарын ээрчитип алып, могу площадьта жүрүшөт, мояктачы коляскага сүйрөп алып, ошолорду айтыңыз деп атам мен сизге. Түшүнүп атасызбы? Биздин Ооба, түшүнүп атабыз. Биздин элдеги болгон ооруга болгон мамилесин өзгөртсүн дейм мен силердичи. Ооба, эң негизгиси Азыр отуруңуз, могу именно министерство здравоохранения, именно силер иштешиңер керек. Профилактика кылуу, алдын алуу дагы силердин колуңарда. Жок болуп атпайбы, көрүнбөй атпайбы? Анан больницалар толуп калат да, конечно. А больницалар толгону эчтеке эмес бүгүн, урматтуу Каарманбек мырза. Бүгүн толгону эчтеке эмес, бул бүтүндөй кыргыз элинин немесине влиять этип атат, эртеңки күнүнө влиять этип атат, бул иммунитетибизге влиять этип атат. Эртеңки күндөгү кичинекей балдар иммунитети кандай болот? Көтөрө алабы ушундай ооруларды же көтөрө албайбы? Ушуну айтыңыз деп атам мен сизге жанатан бери. Коронавирус боюнча айтыңыз. Жөн эле үйлөрүңөргө жасынып калдыңар эле го, иә, бири бириңер менен учурашпай, алыстан колуңарды көтөрүп, «Привет» деп калдыңар эле го, качып бири бириңерден. Эмнеге күзгү маалга, жазгы маалга жакын калганда ушул боюнча жумуштар болбойт деп ушуну сурап атам мен. Жыл сайын күздө, жазда силерде проблема. Мына азыр жазда кайра башталат, туурабы? Вирустар кайра болгон атат азыр, туурабы? Кайра башталат азыр, кайра толосуңар инфекционка. Алдын алуу жумуштарын көрбөй элем мен. А эгер мен көрбөй атсам, значит, башкалар деле көрбөй эле. Кана интернетте, кана жана роликтериңер, кана? Я уверен, силер документтерин чыгарсап, бар ошол роликтер чыгат, жасалган мындай, тигиндей деп. Кана роликтер? Жок роликтер. Почему элементарный нерселерге могу жерге келип алып туруп Жогорку Кеңештин депутаты кыйкырып отуруш керек могул жерде? Эмнеге министерство здравоохранения кыйкырбайт? Эмнеге алдын албайсыңар? Ошондо болуп атат суроочу. Хорошо, дары дармектер жетпейт экен, больницада местолор жетпейт экен. Ой, ал жетпейт, ал сиздин 1,5 миллион калк жашаган немеге 500 койкаңыз бар экен сиздин. Жетпейт ал, эч качан жетпейт ал. Андай магазин немеден, больницадан экөөнү салып койсоңор да жетпейт ал. Алдын алыш керек. Дүйнө жүзүндө кандай алдын алып атса, ошондой алдын алышыбыз керекпиз. Анан келип алып, анан проблеманы создавать этип алып, анан проблеманы решать этпей. До надо решить, до проблемы надо решать эти вопросы. Ошону айтайын дегем. Рахмат. Рахмат, Эрлан Калчыроевич. Бүт суроолорду бердиңизби? Анда, урматтуу отдел, депутаттарды чакырыңыз, башка дагы жумуштарыбыз калды. Мыйзамдарды карашыбыз керек. Кийинки маселе, чакырыңыздар, келишсин. Кармабек мырза, азыр берилген суроолор боюнча дагы эске алыңыздар. Биз чындап эле, Эрлан Калчырович, биз бул маселени чындап эле жылдырганбыз, себеби деген министр өзү келбеди. Андан кийин мына ушундай азыр новость: биздин министрибизди, оказывается, жумуштан алып койду президент. Ошондуктан биз баары бир бул маселени дагы коебуз. Ошону сизге жеткирейин деп аткам да, сиз болбой мени менен урушуп чыктыңыз. Алдын ала айтып коеюн, дагы бир жолу айтып атам. Мен көптөн бери байкап атам. Ооба, биз буларды түшүнүшүбүз керек, өкмөт тарапты түшүнүү менен кабыл алышыбыз керек. Бирок биз өкмөткө иштебейбиз, биз өзүнчө органбыз. Ошол себептен өкмөт дагы биздин сөздөрүбүзгө түшүнүк менен караш керек. Биз элдин көйгөйүн көтөрөбүз. Мен өзүм больницада жатканым жөнүндө айттым. Азыр өзүм больницадан келатам мен, бирок айткан жокмун да мен Туура. Мен больницада жатам деп, туурабы? Просто сунушту уже бергенден кийин биз колдоп койдук да, сиз кичине кечигип калдыңыз. Ошондуктан мен ойлоп атам. Азыр, Венера, мен микрофонду өчүрөм. Таарыныч Мен болбой, микрофонду өчүрөм. бири бирибизди түшүнөлү, макулбу? 5 мүнөт.